Мен түш көрдүм, 2 күн болду. Мен ошону айтпайын деген, бирок айткым келип атат. Айтпасам, баары айтышым керек болот. Багымдаттын астында пайгамбарыбыздын кабырын мен чукулап кирип барыпмын да. Анан багымдаттын астында пайгамбарыбыздын кабырын чукулап кирип барыпмын. Ачканда жап-жарык болуп чыкты. Адамдар: «Келгиле, келгиле, бияка киребиз». Как ушул жака кирсем, бир бейишке кире тургандай көрүнүп атат да. Мага нур толтура да. Анан бир маалда карасам, бир эки адам келет. Анан кирип кетип атсам, мага үн чыкты: «Булар келип пайгамбарыбыздын кабырындагы топурактарды уурдашат, буларды киргизбе», — деп мага бирөө айтты да. Анан карасам, эки селдоронгон чоң чоң шейхтер келе айтышты. Анан бирок жүздөрүнө нуру жогураак экен. Эл менен кошулуп киргизип атам элдердин баарын: «Бияка киргиле». Мен элдерге айттым: «Пайгамбардын кабыры сонун болуп, ушуга киргиле», — деп. Нур чачырап турат, жыргап, именно ырахат алат.